Саламатсыздар вы, эфирде кабарлар маалымат программасы Улан-Тат, аны менен мен Адина Досумбетова тааныштырам. Алгач берүүбүздүн негизги темаларынан кыскача. Казахстанда менингитке каршы массалык эмдөө башталды. Тез жайылуучу жугуштуу оорунун Кыргызстанга коркунучу жокпу? Ош шаарында 5 жаштагы кыз сууга агып каза болду. Күтүүсүз кырсыктын келип чыгуусунун себеби эмнеде? Кадам жайда аукциондон чыр чыкты. Ишкерлер алдын ала төккөн каражаттарын өндүрө албай жатышат. Ош шаарындагы коомдук транспорттордун тазалыгы талапка жооп бербейт. Мындай абалга ким жоопту? Аксылык дыйкандар дарбыздын алгачкы түшүмүн ала башташты. Дыйкандардын кыштан баштап кылган мээнети акталабы? Казахстанда менингококк оорусунан каза тапкандардын саны 13 жетти. Ал эми 60 чамалуу адам дарыланып жатат. Илдеттин тез арада жайылып кеткени казакстандыктарды чочутту. Мындан улам карапайым тургундар илдеттен өз алдынча коргонуу чараларын көрүп жатышат. Тез жайылуучу жугуштуу оорунун Кыргызстанда коркунучу жокпу? Өлкө аймагындагы абал кандай? Кесиптешим Марат Акимбек уулу кененирээк сөз кылат. Менингококк илдети Казакстандын Алматы облусуна тез жайылууда. Оору жугуштуу болгондуктан көчөлөрдө эл көп болчу жайларда жарандар беткап менен жүрө башташты. Муну менен тургундар илдеттен өз ара коргонуп жатабыз дешет. Энди калай коргонуп атканда азырча сөз маска. Оорудан коргонуу үчүн маска тагып жүрөм. Мына ушул жол менен гана сактанып жатам. Маска менен жүрмүз. Маска менен жүрөбүз. Тамактанууну жакшы көзөмөл кылып, үйдөгүлөрдү жакшы карап атабыз. Дурус жасаңдар деп атырмын. Бизге бир аптадан аз кетти. Бизге бир аптадан ашты. WhatsApp'тан бизге SMS келген. Ошон үчүн маска тагып жүрөбүз. Мен өзүм салонда иштейм. Бизге да канчалаган адамдар келет. Казак өкмөтү жарандарды чоочулаткан бул илдет тууралуу атайын жыйын өткөрдү. Анда казак өкмөтү оорудан жапа чеккендерге өз учурунда тиешелүү чара көрүлбөгөндүгүн айтып сындады. Бирок илдет тез жайылган Алматы облусунда карантин жарыяланган жок. Карантин азыркы күндө баставга кажет эч кандай. Карантин жарыялоого азыр эч кандай негиз жок. Андан эч кандай таасир болбойт. Ооругандардын саны жалпы элдин санына салыштырмалуу норматив боюнча өтө төмөн. Бакылаудун астында. Ал эми Кыргызстанда анын ичинде Ош облусунда менингококк илдети тууралуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Азыркы учурда илдетке чалдыгып кайрылгандар жок. Бирок оорунун алгачкы белгилери пайда болсо, тез арада бейтапканага кайрылуу керектигин дарыгерлер эскертишүүдө. Эми кечээ мына Алматы жактан уккандан кийин бизде дагы азыр эмне көп туристтер көп, Алматыга баргандар көп, нар жака баргандар көп деп келиши мүмкүн да. Ошого биз дайыма даяр болуп турушубуз керек да. Бул тууралуу эми мына скорый помощка айтышыбыз керек. Поликлиникаларда лекция окуш керек, жана сан бюллетен деген бар, ошолорду чыгарыш керек менингит эмне деген. Оорунун алгачкы белгилери катары илдетти жуктурган адамдын дене табы көтөрүлүп, башы ооруйт. Мындан сырткары денесинде кызыл ала тактар көбөйүп кетет. Менингококк аба аркылуу тез жайылгандыктан жуктурган адам бир күндө эле көз жумушу мүмкүн. Жуккандан кийин 1-2 сааттын ичинде ал оору тез организмде айланып мээни ириң бастырып кетет да. Ошол убакта адам өзүнүн жоготуп, ысытмасы көтөрүлүп 39-40 болуп анан өзүн жоготуп коюшу мүмкүн. Кээ бир убактарда баягы титиреме деп коет го, судороги деп коебуз, титиреп калтырап өзүн билбей жыгылат. Менингококк жаз жана күз мезгилдеринде көп пайда болот. Менингиттен айырмасы аба аркылуу жугуп адамга тез таасир берет. Бул илдет Ош облусунда 1970-80 жылдары жайылып, адам өмүрүн алган учурлар да катталган дешет дарыгерлер. Кыргызстанда да менингококк илдетинен жабыркап 2 адам каза болду деген маалымат кече тараган. Саламаттыкты сактоо министрлиги өлкө аймагында бул илдеттен жабыркагандар жок экенин айтып, бул маалыматты төгүнгө чыгарды. Марат Акимбек уулу, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Ош шаарында кечээ 5 жашар кыз сууга чөгүп кетти. Куткаруучулар жеткенге чейин жергиликтүү тургундар кызды суудан алып чыгышканы менен каза тапкан. Бул сыяктуу сууга агуу фактылары июн айынан башынан бери өлкөдө 4 жол катталды. Ошондуктан өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарандарды абайлоого чакырышууда. Кабарчыбыз Канткенде коопсуздук эрежелери сакталары тууралуу адистерден билип келген. Бул жерге чейин тебеттик ушу темир немеден кийин азмаз аккандан уже бала суунун астына кеткен да уже андан кийин көрүнбөй калган, суунун бетине чыкпай калган.
5 жашар кыз кечээ күндүзгү саат 2 чамасында Туран аймактык кеңешиндеги ушул каналга түшүп кеткен. Жергиликтүүлөр аны кийимчен агып бара жаткан жеринен көрүп калышып, суудан алып чыгышкан. Бирок тилекке каршы жаш бала ооруканада каза тапты. Даже чоң баланы чоңдорду агызып кетейин деди мынасочу. Тартып атып балдар анан баланы алып чыгып эле баягы искусственное дыхание кылды. Кийими болгон, мына полосатый футболкасы бар экен, шортасы бар экен, бутунда баягындай немеси сандалик бар экен да. Анан кийин суудан чыгарганда эле уже бала көгөрүп калган экен өзүнө неме кылбайчы. Жыл башынан бери мындай сууга чөккөн 25 учур катталды. Анын 4-5 эле июнь айында орун алган. Куткаруучулар бул статистика мындан дагы өсүшү мүмкүн деп эскерчет. Себеби чөмүлүү сезонунда мас абалында сууга түшкөндөрдүн жана кароосуз калган балдардын агып кеткен учурлары көп болот. А мына айыл жерлерде өзгөчө мына дарыяларда ошо үйрөнүп чыгылбаган ошо дарыяларда сууга кеткенде өтө кооптуу болуп атат. Себеби ал жерде билим болбойт, ошо астында таш барбы, ошо немеде кандай тереңдикте болот суу, ошо билбеген жерге эле секирип эле ошо кинип неме болсо ошо кооптуу болуп атат, сууга чөгүп кетүү ошо коркунуч өтө жогору болуп эсептелет. Азиздер сууга чөгүүнүн алдын алуу үчүн ар бир адам чөмүлүүнү билүүсү керек дешет. Маселен, суу көлмөк, каналдарга чөөрдөн мурун денени суунун температурасына көндүрүп алуу кажет. Антпесе дароо сууга түшкөндөн улам ысып турган дене муздап, тамырлар тырышат. Мындайда дене кыймылын жоготуп, чөгүп кетүү коркунучу жогору. Өзүң көнбөгөн жерге барып бассейнде киринсе ондай кырсыктар катталбайт. Ушу коопсуздугу уже биринчи ушу денени көндүрүп алышса, анан кийин ушу шаараккан жерлерге уже көрүнөт кайсы жер коркунучтуу каналдын бойлорундачы. Ошол жерлерден эле карап туруп эле түшпөй койсо болушат. Алдыдагы чөмүлүү сезонунда куткаруу кызматтары күчөтүлгөн тартипте иш алып барышат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ар бир суу көлмөлөрдүн коопсуздугун текшерүү, канал жээктеринде жашаган жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү тапшырган. Эске сала кетсек, өткөн жыл 144 адам сууга аккан эле. Нуржамал Баргыбаева, Азам Узриков, Ынтымак. Баткен облусунун Лейлек районунда селден жабыркагандар үчүн Катыраң айылынын Ташкоргон аймагына 10 кишилик 8 чатыр тегилип, гуманитардык жардам таратылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. 9-10-11 июнда Лейлек, Катыраң, Сумбула, Тогузбулак, Бешкент жана Маргун айылдарында катуу жаандан кийин сел жүргөн. Лейлек району боюнча 16 үйдү суу каптаган, 120 үй бүлөнүн жер тилкелерине 27 чакырым ички чарбалык жолдорго 5.7 чакырым арыктарга суу түтүктөрүнө 370 метр дамбага жана 4 электр мамысына зыян келтирген. 25 кара мал селге агып кеткени кабарланды. Кырсыктын кесепеттерин жоюу иштери уланып жатат. Селге байланыштуу 10 июнда Лейлек районуна өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Баткендин Халимион айыл өкмөтүнө караштуу 1 гектар жер аукционго коюлуп, белгиленген мөөнөт келгенде жарыян токтотулду. Ага катышуучулар болсо алдын ала 10% каражатын төлөп коюшкан, эми алар аукциондун өтпөй калганына нааразы болушуп, коррупция аралашты деп күмөн санап жатышат. Жарыянды жокко чыгаруунун себеби эмнеде? Катышуучулардын каражаттарын ким төлөп берет? Ферзо Аскарбек кызы айтып берсин. Кадамжайдын Халмион айыл өкмөтүндөгү бул тилке аукционго коюлганы тууралуу маалымат бир ай мурда жергиликтүү басылмалар аркылуу жарыяланган. 1 гектарды түзгөн аянт 7 июнда аукцион аркылуу сатуу пландалып, баштапкы баа 350 000 сом болгон. Ага 6 киши катышып, алар алдын ала 10% акчасын төлөшкөн. Бирок аукцион боло турган күнү комиссиянын чечими менен жараян өтпөй турганы белгилүү болгон. Мындай кабар катышуучулардын нааразычылыгын жаратты. Анан ошол 6:00 болгондо булар ошо комиссияларды чакыргыла деген комиссиялар бүт баарын таратып ичти да булар. Биздин көзүбүзчө таратып ийди. Анан комиссиялар келбей койду. Анан отуруп биз мыйзам толугу менен биз жакта болгон да. Ошо газетада чыгып аткан саат 3:00 аукцион башталат деп бүтө жарыяны беришкен. Бизден акчаны алып туруп, мен өзүм мисалы үчүн 35 000 сом акчаны берип койгом. Аукцион өтүш керек эле. Катышуучулардын бирөөсү болсо аукционго коюлган жердин 20 сотугун 2011 жылы 10 жылга ижарага алган. Алдагы аукционго катышып, калган бөлүгүнө да ээ болууну көздөгөн. Ошондуктан капысынан өтпөй калган жараянда коррупциялык аракеттер бар деген күмөндөнүү жаралган. Аянтта азыр курулуштар түшүп жатканы да ага мисал болгон. Аукционго коюлган 1 гектардай жер бул айыл өкмөттүн карамагында турат. Ал 10 жылга ижарага берилген. Муниципалдык жер болгонуна карабай, бүгүнкү күндө ижарага алган тарап мындай курулуштарды куруп салган.
конкретный стройкаларды кылып алган. Ошон үчүн булар айтып атпайбы? Айыл өкмөт. Бул конкретный стройка кылып алган үчүн прямой продажа сатылыш керек. Ошол аялга, ошонун негизинде бузуп атабыз деп атпайбы? Анда силер неге аукционго койдуңар деп атабыз? Жердин 20 гектар болса, Абдыраз жоопкерчилиги чектелген коомуна 10 жылдык мөөнөт менен убактылуу пайдаланууга 2011 жылы берилген. Аны эске албастан Халмион айыл өкмөтүндөгү муниципиалдык менчикти башкаруу комиссиясы байкабастан аукционго койгон. Натыйжада ижара ээси арызданып, анын негизинде аукцион токтогон. Жетишпей калды, баягы укугун токтотконго, же болбосо баягы ижара келишими бир тараптуу, же болбосо эки тараптуу тең бузулуп, же болбосо кандай бир соттун чечими менен бузулган жок, күчүндө тургандыктан биз тараптан кичине катаарчылык иштер кетип, аукцион кийинке калтырылды, иш кагаздар туура эмес болгондуктан. Аукцион катышуучуларынын нааразычылыгы түзүлгөн комиссиянын шалаакылыгынан келип чыкканы аныкталды. Катышуучулардын каражаттарын болсо Халмион айыл өкмөтү кыска мөөнөттө төлөп бермей болду. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдижалил уулу, Ынтымак, Кадамжай району. Ош шаарындагы коомдук транспорттордун санитардык талаптары сакталган эмес. Мындай көрүнүш коомчулукту тынчсыздандырууда. Ал эми шаардык автоунаа жетекчилиги коомдук унааларда мындай көрүнүш катталышы мүмкүн эмес экендигин билдирүүдө. Коомдук унаалардын тазалыгы боюнча кененирээк алдыда. Ош шаарындагы коомдук транспорттордун тазалыгы жүргүнчүлөрдү канааттандырбайт. Алардын айтымында андагы санитардык абал талапка ылайык эмес. Канааттандырбайт. Эмне дегенде биз ушул тайлабызда таза эмес. Могул жерлери кир, мына адам кармай турган жерлерде чаңдар бар. Анан отурган отургучтардын баарында кирлер бар. Көптөн бери жуулбайт. Азыр бардыгы чаң болуп, адамдарга көп оорулар да жугушу мүмкүн ушул чаңдардан. Биздин унаа тейлөөчүлөрүбүз дагы талапка жооп бере турган, эскирип калса дагы, бирок тазалап, эмелерге, жүргүнчүлөргө ыңгайлуу болгондой кылып тазалап жүрсө жакшы болот. Жүргүнчүлөрдүн мындай дооматын айдоочулар макул эмес. Алардын айтымында унаалар эски болгондуктан жылчыктарынан чаң кирип, бат эле кирлей түшөт. Бат чаң басканына карабай айдоочулар троллейбустарды ар үч күндө бирден жууп турушат экен. Бир смене бир жууйбуз да. Бир смене үч күндө бир келет. Бир троллейбусту эки водитель минет. Бир смене ошо үч күндө неме болот? Бир күн эс алып болот. Ошол моментте жууп, тазалап, ремонтторун карап эме болуп турабыз. Айдоочулардын айтымында алар орундуктарды жуушпайт. Мындан улам суу тийбеген орундуктардын түсү өзгөрүп чыккан. Ал өз кезегинде жугуштуу ооруларды да пайда кылышы мүмкүн. Жаш балдар кармайт да буну. Оорулар калып келиши мүмкүн. Эми беш кол тең эмес дегендей ар кыл адам чыгат. Бири оорулуу, бири сак, жууп кетиши мүмкүн. Эсли жуга турган оору болсо. Ал эми Ош шаардык муниципалдык автоунаа мекемесинин жетекчиси айдоочулардын үч күндө бир жууйбуз деген сөзүн четке какты. Коомдук каттамдар күн сайын кечкисин жуулуп турат деп билдирди. Ар бир автобустун, трейлерубуздун бардык тазалыгы биздин көзөмөлүбүздө турат. Күнүгө кеч келишет, келгенден кийин жуулат дагы, мойкадан ичи сырты жуулуп, эртең менен саат 6:30 выходко даяр болушат. Унаа ичине шыпыргы, чаң арчыгычтарды аралаштырып салып алганы жүргүнчүлөрдүн дооматын арттырып келет. Бирок мындай сынга айдоочулар макул эмес. Мына вестаңыздын артында мындай трафика эмелерди, щеткаларды коюп койсо болобу негизи? Болот, негизи болот да. Болобу. Бул элчиле турган жер да бул жерчи? Жок, эми мына экинчи бир жака эле коюп турган. Ал туура эмес. Ал өзү жеке айдоочунун жоопкерчилигинде милдеттендирилген, бирок азыр мен да карап чыктым. Бирок андай нерселер жок, бирок силер көргөн убакта бар экен. Ал жөнүндө биз чечим кабыл алабыз, карайбыз. Биздин көзөмөлдө анан жообун беребиз көзөмөлдөп туруп. Учурда Ош шаарында өкмөткө караштуу 30 троллейбус, 30 автобус жүргүнчүлөрдү ташып келет. Алардан ай сайын 5 миллион сомдун тегерегинде мамлекеттик казынага киреше түшөт. Ушунча каржы алып келип жаткан тармактын тазалыгы мамлекет тарабынан көзөмөлгө алынса дешет шаар тургундары. Чынарбек Алипбеков, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Аймактык чыр чатакты козутуу аракеттери дагы эле бар. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазыев бүгүн парламенттин тармактык комитетинде өкмөттүн 2017 жылдагы иши боюнча отчет берип жаткан учурунда билдирди. Ал мамлекеттик башкарууга ийгемдүүлүк жана ыкчамдык жетишпей жатканын айтты. Айрым тармактардагы жетишкендиктерибизге карабай өлкөбүздө дагы эле чечилбеген маселелер көп. Конституциялык негиз, экономикалык эркиндик, социалдык адилеттик жана жарандык катышуу сыяктуу маанилүү багыттарда канчалык күч аракеттер жумшалса дагы кайтарым аз болуп жатат. Абылгазыев бул багытта укук коргоочулар иштеп жатышканын кошумчалады.
Дарбыз коондору менен атагы чыккан Аксы районунун Кызылжар айылында дыйкандар алгачкы түшүмүн сатыкка чыгара башташты. Анткени бул чөлкөмдү салыштырмалуу жаз эрте келип, көчөттөрү дагы кышкысын даярдалат. Дыйкандар быйылкы жылы түшүмдүүлүк жакшы экенин айтышууда. Деген менен алдыда баасын жогору кылып сатып алуу түйшүгү турат. Дарбыз өстүрүүнүн кыйынчылыгы жана киришеси тууралуу Калыбек Көчкөнбай уулунун материалында. Бул кууанда ошондон дагы туура айланып көзү мына. Эми тегиштелип калат кайта. Томолок болуп калат. Башка аймактарга салыштырмалуу жаз эрте келгендиктен айыл эли кар кетер менен дыйканчылыкка киришет. Алардын жер жемиштеринин эрте бышуусунун дагы бир себеби көчөттөрдү кышындасы өстүрүп даярдагандыгында. Мындан улам дарбыз куугундору башка аймактардан бир айга эртерээк даяр болот. Эмне деп кулагы деп коет, мына кулагы куурагандан кийин мына кол деп коет, мына колдо да куурайт мына. Ушу мындай кармайт да мындай поляктарды. Ушулар экөө куурагандан кийин бул пышкан болот. Пышты деп биз ошондо үзөбүз. Же анызын билбеди кээ биркилер баягы күнүн санайт. Мамасаур Ахматовдун айтымында дарбыздын бултуру 60 күндүк деп аталат. Атай айткандай эле эгилгенден 60 күндөн кийин бышат. Көлөмү бир аз кичирээк бул дарбыздын даамы башкалардай эле даамдуу болот. Дарбыздын аталган түрү үч коргондо 6-7 жылдан бери өстүрүлөт. Азыр баазы ыргылжың азыр. Азыр муну биринчилер чакырып атат, мына өзгөндөн келип турган мына кишилер. Ушулар чечет биздин тагдырды. Мисалы үчүн ушулар ушунча деп 60-ды көтөрсө, мисалы үчүн былтыр 120 сомдон сатканбыз 60-терчи. Эгер быйыл деле ошодон көтөрүп кала турган болсо, жакшы пайда болот буларга деле. Дарбыз бышары менен жыл сайын сатып алчу кардарларга кабар берилет. Алар Борбор калага жана өлкөнүн булуң бурчтарына алып барып сатышат. 10 жыл ашып калды ошол жерден дарбыз ташып сатам. Быйыл да апышты дегенден келдим ушул жерге дарбызга. Дарбыздардын 60 күндүгү пыша турган дарбызы бар. 90 күндө пыша турганы бар. 100 күндө пыша турганы бар. Ошолорду сортуна карап алып кете беребиз. Азыр мына 60 күндүгү пышыптыр. Ушуну алып кеткени келдик. Мамасаур мырза жыл сайын 1,5 гектар аянтка дарбыз айдайт. Ага эрте жана кеч пышуучу түрлөрүн бөлүп эгет. Айтымында өткөн жылы чыгаша бөлүгүн кошпогондо 350 000 сом киреше тапкан. Быйылда мындан кем эмес каражат табууну ниет кылууда. Дарбыздын жогоруда 60 күндүк деген түрү алды бышып сатыкка чыга баштаган болсо, ал эми мына бул 90 күндүк деген түрү мындан 20 күн 25 күндөн кийин алды бышып сатыкка чыга баштайт. Үч коргон айыл аймагында 3700 гектар суугат жер бар. Анын 2500 гектардан ашуун бөлүгүнө жыл сайын дарбыз кооун айдалат. Эске салсак, өткөн жылы дарбыз бышымчылык кезде арзан болуп, дыйкандар бир топ зыян тартканын айтышкан. Ал эми алдыдагы дарбыздын эң көп бөлүгү бышуучу июль-август айларында баалар кандай болору убакыттан көз каранды. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Аксы району. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталды. Дагы башка маалыматтарды биздин сайтыбыздан окусаңыздар болот. Ынтымак Чекит КЖ сайты улам жаңы маалыматтар менен толукталып, кызыктуу программаларды өзүнө камтыйт. Алдыда эртеңки күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат кечиңиздер көңүлдү улансын. Саламатта туруңуздар.